1 сентябрь билим күнү башталар алдында Билим жана Илим министрлиги жалпы окуучулардын саны боюнча маалымат таратты. Ага ылайык мектеп босогосун алгачкы жолу аттай турган жаш бөбөктөрдүн саны 121 миң, жалпы окуучулардын саны боюнча 1 миллион 127 миң бала билим алып баштайт. 1 миллиондон ашык окуучуну 79 миң мугалим тосуп алып билимге үйрөтмөкчү дейт министрликтин мектептеги, мектепке чейинки жана мектептен тышкаркы билим берүү башкармалыгынын жетекчиси Марат Үсөнәлиев. Окуу жылыбыз ошентип быйыл 17-18 жыл башталган атат. Эң өзүнчөлүгү могу 5-чи класста англиский тилди киргиздик, 2 саатка 3 саат кошуп. Көйгөйлүү маселе болчу, өкмөт чечип берди. Мунун негизинде 2100 ашык мугалимдерди билимин жогорулаттык. Мындан сырткары мынакей 1 сентябрга 700 ашык мектептер интернетке кошулуп атат. Электрондук библиотеканы даярдап атабыз. Бул чоң жумушту алып барып атат министрлик. 2016 жылга караганда быйыл окуучулардын саны көп. Ал эми мындан 5 жыл мурда 3200 мугалим жетишсиз болсо, бүгүнкү күнү 467 мугалимге муктаждык бар дейт Марат Үсөнәлиев. Анын айтымында мектеп босогосун жаңы аттай турган балдардын саны 141 миңге жетиши мүмкүн. Себеби 7 жашка чыга элек өспүрүмдөр ата-энесинин уруксаты менен быйыл 1 класста окушу ыктымал. Былтыркы көрсөткүчтөн азмас кичине көбүрөөк кылдык. Былтыр мынакей 116 миңдей окуучу келген, быйыл көбөйүп атат акырындан акырындан балдар. Бул 1 класска, мындан сырткары бул акыркы сан эмес, 121 миң, бул августтук майдык учетный өткөнү. Билим берүү жана илим министрлигинин билдирүүсү боюнча быйыл окуу жылы 4 сентябрда башталат. Ал эми 1 сентябрда кыргыз калкы Курман айт майрамын белгилейт. Татына Субанова, Азамат Жумаделов, Next TV күнүн темасы үчүн.